Асель, сиз Аселби? Жок. Асель эмеспи? Ким атыңыз? Менин. Сизби Асель? Азыр сары кийимчи анан эмече турат деди эле, ошол эле. Бул Москвадан эме берди эле да, куттуктап койгула депчи. Досум чалып, ошону айтты эле да, я подарка берип койсоң жакшы болот эле деп. Ошого силер бириңер Асель окшойт деп. Асель эмессиңер, э? Э, майли анда, Асель болсоңор, мына берейин бирөөңөргө. Кимге берейин? Бою узунга? Сен де өзүң боюң узун деле, ушуну жакшы болот. Э, сурай берейин, э, ким таап алса. Эмнеге именно келип келдиңизге? Зериктим да. Э, азыр девушкам келе атат эле да. Ошого чейин бирөө менен сүйлөшүп, аны кызгантып, короче, ал менен урушуп кетиш керек болду. 8-мартка ошол кыз менен урушуп кетиш керек болду. Мынаны берем дагы, сен эмне ары кыз менен турасың деп, короче, мындай скандал чыгып, анда мен сен менен жүрбөйм, сен мени менен жүрбө, урушуп кетиш керек болобу? Ошого кичине жардам, ошо силер менен туруп турайын деп. Азыр мияктан чыгат, азыр мияктан чыгат. Жок, ал кыз эме деле эмес, кыйын деле эмес. Жок, кыйын. А, э, короче, суроо анда: коён жамгыр жааганда каяка кирип кетет? Ийинине кирет. Ийинине кирип кетет. Дагы? Айтып болду го. Дагы? Ийинине кирет, анан башка жагына кирет. Жок, бирөө суроону тапсаңыздар, берем ушуну. Кандай коён? А? Кандай коён? Баягы зебра коён бар. Кыздар, баары тамаша. 8-март майрамыңар менен! Жөн эле ушундай көчөдө кыздардын майрамын көтөрүп жүрөбүз. Мына бирөө эле да, эки болгондо берет болчумун. Экинчи этаж, камераны карап, кол булгап коелу. Серьезный болбой эле карап койсоңуз. Тилек ака, короче, мына сулуу кызга беребиз. Чоң кыз, 8-мартыңыз менен! Албайсызбы? Эмнеге? Шар көтөрүп жүргүм келбейт. Жөн эле алып койсоңуз болбойбу? Силер таанышсыңарбы? Ооба, эмнеге? Эмнеге берип атасыз? Жөн эле шар берип коеюн деп атам. Сиз кимиси болосуз? Эмнеге? Кимиси болосуз? Эмнеге бересиз? Жөн эле майрам менен берип коеюн деп атам, ой. Жок. Э, мен жок, шаршаттым. Жок. Ребята. Жок. Жок, эмне кызган? Эмнеге бересиз ага? Экөөбүз сүйлөшкөнүбүздү эмнеге? Бул жөн эле берип атам дейм шарды, ами. Эй, мен жөн эле берем дейм. А, Ынтымак телеканалы, кол көтөрүп коюңуз, билип калдыңыз. Бирок мына шар сага. Бербей эле коеюн. Анда жарытсам азыр башка. Рахмат, чоң кыз. Э, сен кызгана бересиң. Э, мындай жаман окшоп турат. Чоң кыз, майрамыңыз менен! Бул шар сизге. Мына алма дагы сизге. Шар мына бирок. Эмнеге менин алмамды берип алдыңыз? Э, кой. Э, жок, берип кое бер майрамына. Э, майрамы дейм. Э, сага баягы башка алма бердим. Жок, э, башка алма бердим го сага. Э, башка алма бердим го. Эмнеге сиз менин алмамды бересиз ага? Бул кайра берет. Көп жебейсиз, а? Кичине эле тиштеп бересиз. Жок, мен өзүм жешим керек. Жок. Жок, азыр алманы алып берем, туруп тур. Э, берип кой дейм алманы, суранычы. Кой берели. Жок. Кой берели. Мына мен Болду, түшүндүм, жок. Азыр берип коесузбу? Майрамыңыз менен! Түшүндүм, рахмат, Куттуктайм. рахмат. 8-март, үйдөн карайбыз, экинчи этаж, камера карап туруп. Сизге, кол көтөрүп коюңуз. Эмне эле серьезный болсо, өзүнчө мындай коесуз. Рахмат, а? Майрамыңызды жакшы өткөрүңүз. Алма сизге. Алманы алып. Тилек ака, башка.